Ассалому алейкум, урматтуу Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта Талгаттан, достор, бир аттын улагы, таамайы чыгат экен, достор. Улакка даяр ат, улак ишеничтүү ат чыгат экен. Сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Талгат бир чыгарылышта баардык кыскача маалыматын берет. Талгат, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшы экен? Жакшы. Тынчсыңбы? Аттын ырааза бир алтын себетин табыпсың, а? О, аттын ака, зор экен. Күнүрөөк болушу мүмкүн, бирок ишти кылат да. Ишке жарайт деген, иши бар деген, а? Улагы таамай. Бар, зор ака. Жашы тууралуу айтчы. Жашы жазга 7 болот. А, жазга 7 жаш. Жазга 7 жаш болот. Жанар. Таза өзүнүн кара байырлар, а? Карабай ака, өзүмдүн укаман алдым мунучу. А, кол болот ба? Кол болот, өзү раса сатты мунучу. Өзү чогуу азыр эми Россияга кетем деп, мага арзаныраак эле кыйла эле көтүнө берип кетти муну. Аркасына деген. Аркасын сатып кетти. Ака сатып берген депчи. Бою канча чыгат? Бою ошо 50 болот, 55 чыгат ака. 55 не жооппу ушунда? 55, жок, 50дөн өйдө да. 50дөн жок өйдө, а? Бир буроолорун көрсөтчү кана. Кандай, беш бештин атыбы же аламандын аты, теке улактын аты, универсал экен да, кыскасы, а? Эме чоң жарага дагы ака жетекке жакшы булчу. Чоң атка жетелетип тийип кете берет, чын айткандачы. Даңкыратка дагы иштесе болот мунучу. Улаган адам ака, кудай кааласа, пул дагы жеңил коем мунучу. Баасы да жеңил. Мүнөзү жакшыбы? Бир кой берип кел кана, бир кой берип кел жаныбарды айдагын экен. Ооздору да жумшак экен. Бир кой бер, а? Мына, көрдүңүздөрбү, аттын мүнөзү жакшыбы, Талгат? Я мүнөзү жерге түшсөң эшик жок болот. Мингенде өзгөрөт деген. А, жаныбар, жакшы, жакшы. Талгаттан жаман ат чыкпайт, достор. Боло турган аттын жакшысын тандап, анан элге алып чыгат. Эптеп максат сатып бериш керек эмес. Боло турган атты алып чыгып келет ушул убакка чейин. Улак түшкөндө өтө катуу сүйгүлөт. Анан курча ман жаңы минги жатта адамдар ака түшүп калат үстүнөнчү. Жеңил дейт, тез деген, а? Сәл жеңилирээк адам минбесе жаман курч нерсе. Курч. Жеп ичи, ден соолугунда айып жок, а? Жеп ичи ака, кышы менен соолуп атты. Эркин атат. Жаке, бастыр ушундай, бастыра берчи эле, карап. А, бастыра бер. Бастыра берчи кана. Мына, достор. Атты сындап көрүңүздөр. Талгат, эмне болуп атат ушунда? Кое берди. Кой берди атабы? Кое берди. Жакшы. Баасын айтам. Баас ака жакын жер ака, 170. 170 миң сом. 1900 доллар экен, а? Соодасы болот, келишип соодалашып көрөсүздөр. Талгат, соодаңы берсин, укам. Бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Достор, атты сындаңыздар, баалаңыздар, жакса соодалашып алсаңыздар болот. Ким алса дагы насип кылсын. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.